Сүттүү, сындуу, жеңил, мынакей, курсак бел кичине оң сол буруп. Монун Нүкү палбан дагы чаап жүргөн. Ушул аттыбы? Ооба, ол Мукаш жээнин өзү чаап жүрдү. Буну бар жогу эле тааныйт ушу өрөөндөгүлөр. 3 жылдан бери өзүбүздө. 3 жылдан бери ушул жерде дең. 3 жылдан бери өзүбүздө чабылат. Аке, мындай линия деген неме? Жок, линия жок мындай. Таза мындай, кыскасы, бирок кыргыз жылкы, а? Кыргыз жылкы, тамай, карабайыр. Жакшы. Кыскасы, көзгө көрүнүп калган, палбандар таанып калган, элге көрүнүп калган ат экен да, аке, а? Ооба, ушу өрөөндөгүлөр бар жогу эле тааныйт. Жакшы. Ассалому алейкум, ат сүйүүчүлөр, жылкы күйөрмандары. Мынакей, бүгүн Жалал Абад, Нокен, Ленин жол жергесинен, балбандардын жергесинен ушул сиздер көрүп турган көк, чар көкпү же кандай деп коебуз, темир көк сатууга чыгып атат, туугандар. Азыр ээсинен жакшы кылып маалыматын алып беребиз. Маалымат алганча сиздер каналга катталып, жакшы ой пикирлерди комментарийге жазып, ушундай көк ат издеген, улагы тамай ат издеген тааныштарга видеону бөлүшө кетебиз, туугандар. Мындай тикенек дейт го, ошондой аттан экен да. Мындай териси калың, по-кличке Кайсар экен да биягы. Аттын жылоолору, баскан тургандары жакшы экен. Аке, ушундай токтотуп маалыматын баштай берели анда. Көкчө жаныбар. Жашы 3 асы. Бою 1.58ге тартып алсын. Бою 1.58. 3 жылдан бери өзүбүздө. Өзүңүздүн. 3 жыл мурун жээнибизге алып бердик эле, жээнибиз чаапты, чаап ойноду. Эми акча кереги үчүн сатып атабыз. Мынакей, 3 жылдан бери колуңузда экен, аке, а? 3 жылдан бери. Ошондо жаңы сыйында келген экен да, аке, 6 жаш болуп калыптыр да азыр, аке, а? 6 жаш, аке, ошо 3 жылдын ичинде айгыр коюлуп? Жок, бизде коюлбады. Наркы да ошо бир жыл жаңы сыйында коюлуп эле келген бойдон биз алганбыз. Окей. Бою 1.58, бирок, аке, чоң көрүнөт экен атчы. Улагы ишеничтүү, өтө ишеничтүү. Улагы тамай. Эми, аке, жээниңизди улакчы кылдыбы ушул ат? А, жээним, кудай кааласа, улак ушул менен чабып атты жээним. Могу көргөн билгендер баары эле тааныйт. Нүк палбанан бир эки жолу чапты. Аке, палбандар чаап жүрүштү. Кыскасы, бир баланын атын чыгарып палбан кылдыбы ушул ат? Окей, туугандар. Ат бирок мындай чапсаң ат экен да, аке, а? Чыйрак ат, өтө чыйрак. Чыйрак ат экен. Куту жеби ичиши, ден соолугу. Аке, мындай кыял жоруктары көп адам, мисалы, аке, жоошуна кызыгат да баардыгычы. Жоош, бул андай эме эмес. Буттарын көтөргүзө берет. Көтөрүп такалайбыз, ал мындай асмай. Асмай, сасмай жок, аке, а? Жок, андай жок. Могу эмесин көрсөтүп кой, тиштерин. Элдер көрсүн, мынакей. 3 жаш, э, 6 жаш. Бар. Полный бүтүн, тиштери бүтүн. Баягы көбүк болуп калганы жакшы көрүнбөйт. Мына көзүндө кичине агы бар, могу агын дагы көрсөтүп коет. Ошо көрөт көзү, мынакей. Өзү алганыбызда бар эле агы. Ошонусу, а? Ооба. Баягы кичине удар болуп калганда ушу менен неме болуп, точка болуп эле калыптыр да, аке, өзү. Баягындай. Жакшы, жакшы. Акчасын 300 000 сом деп атам, түшүп берем. Акчасы 300 000 сом. Аке, улагына кепилдиги менен сатабызбы же кандай болот? Кааласа, ооба. Далили бар, ошо видеолорун эме кылам, сага кошуп, таштап коеюн, кошуп коесуң да. Болду, кудай кааласа. Кичине, аке, ордунан тегеретип коесузбу? Жылоолорун көрсөтүп. Болду, болду, аке, бияка. Бурулгандарын. Болду, болду, аке. Өзү мындай күлүк жылкыдай эле көрүнөт бирок, а, мындай суга. Без камчы, экөө тең. Бу ат дагы азыр дагы бирөөнү чыгарам, ал дагы без камчы. Экөө тең без камчы дең. Болду, аке. Болду, базарыңыз берсин, аке. Кийинки ат чыгара беребизби анда? Мынакей, туугандар, Дорон акебиздин экинчи аты. Баягы алдыга, аркага деп иштетет го, бул аркасына иштеген ат экен да. Ушундай иштетсеңер болот экен, короче. Ана улагы келеге аралагандары өтө зор дейт. Бою бирок 1,55ке жетпеген окшойт. Азыр ээсинин өзүнөн дагы жакшы кылып маалыматын алабыз. Маалымат алганча, туугандар, дагы лайктан уруп, аттын жүрүш турушуна баа бергендер комментарий жаза кетебиз. Анда эмесе, ака, мунун дагы маалыматын баштай беребиз. Боюн, анан жашын дагы айтып өтсөңүз, жакшы болот, ака. Бунун жашы жаңасы. Жашы жаңасы. Буну ошол могу Базаргондогу Мирлан акадан алгам. Могу палбан жеңишип жүргөн Мирлан ака бар го, улак чаап. Ооба. Ошондон алгам, жашы жаңасы. Улагы бунуку дагы ишеничтүү. Төрт улак, беш улак чаптык бизге келгенден бери. Беш улакта тең кур кебеди, бешөөндө тең ашты. Бир экиден ашты улак, жакшы. Ишеничтүү ат. Ошондо, ака, жайлоонун улактарына чабылды да? Улактарына чабылды азыркы күндө. Алып барып чабып көрө берсин, беймарал салып көрө берсин. Бою ушу 1,55ке жакын болсо керек, 1,50дин үстү болсо керек. 50дин үстү, 55ке чейин, а? Ошондой, тартпадык. Бирок, ака, Буту колу таптаза. Оны эрин ошо улакта, кечээ улакта тебеледи, калган жагы таптаза. Нери тебеленип, уже айыгып калыптыр, ака. Ат өтө жеңил, анан корсураак. Ат жаш балага мингенге болбойт, только улак ат, улактын аты. Только Улактын аты. Баягы ат минип, ат карап, ушу корсугуна чыдап минемин деген адамга экен да улак, э? Азыр куруктабы же көктө эле баягы карап атасызбы, ака? Курукта эме, курукта минип, багып эле чаап атабыз улакка. Ака, эгер кызыккан адам болсо, Апарып чаап көрө берсин. чабып көрүп, салып көрүп, а? Ооба. Только ушу корсураак. Только улактын аты. Ат мага жакты бирокчу. Апарып салып көрө берсин, текшерип беймарал ала берсин. Ака, жашын канча дедиңиз? Жашы жаңасы, вот маңдай тишин ачкызбайт да, корсураак. Оозу да. Ачып көрсөтөм ошо эгеси келсе, ким келсе. Жактырган адам келсе дең, э? Видеолору бар бунуку дагы далил менен. Жок, чындыгында шабылдаган ат экен. Ака, мунун баасын кандай кылып коебуз? Анан кыял жоруктары такага кандай? Такага мен ошо асмайга такалаткызгам, ошо така менен эле жүрөт. Эме? Алдыңкы бутун көтөргүзө берет кол менен элечи. Анан акчасын эме Алтынбек жакыныраак эле кылып коеюн. Алиги өтүп алейин кылбай. Алыстатпай дең. 180 000 сом. Кеми бар азыраак. 180 000 сом. Алиндай кылып көп алыс айтпайын. Сатыш керек экөөнү тең, пул зарык. Жакшы, бирок ошо, ака, сиз ошо кыял жоругу эле колго караганда кичине корсураак экен, ака. Бирок Тилеп ака келени шабылдап. Келеге без камчы. Без камчы, ушу тизгин менен дең, ака. Тизгин менен. Окей. Ана ушунун корсугуна чыдап, сабыр кылып алган адамды нак улакчы кылат да, бирок ошого чыдаш керек да. Жакшы, базарыңызды берсин, бирок, ака, атка чоткий баа койдуңуз бирокчу. Жеңил кылып эле базар наркында эле койдук. Ооба. Маалыматын айттык эми, баягы калып кеткен маалыматтар болсо, кызыккандар чалып сүйлөшө берет, соодалашып. Ооба, соодалаша берсин. Болду. Базарыңызды берсин, ака, жакшы сатып алың.